Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар. Мына кечээ эле келди Алтайский крайдан заказ менен женьшень, кыргызчасы мээр чөп. Алсаңыздар болот. Мен мындан дарыларды жазайын. Көптөгөн дарылар бар мынакей. Көптөгөн дарылар чыгат мындан. Ушундан алсаңыздар болот. Мынакей мээр чөп. Мээр чөп ушундай болот. Женьшень деп коет орусчасын. Ушуну алсаңыздар болот бизден. Бул деген көп ооруларга дары. Аябай көп ооруларга дары. Ошондуктан эми баарын мен айтып отурбайм. Телефон чалсаңыздар, мен телефондон жакшылап түшүндүрөм. Бунун баарын эми түшүндүрүш азыр аябай узак да. Мен өзүм дагы заказдар менен кетишим керек болот эле. Көбүнчө эле бул ошол адам тамыр деп коет. Бүт организмге пайдалуу. Жана баштын тромбтордоруна дары жазса болот, простатитке дары жазса болот, женский ооруларга дары жазса болот, адамдык иммунитетин көтөргөн жана адамдын иммунитетин көтөргөн, кан тазалаган жана башка ич жарын, ич коргандардын баардыгына ушул кетет. Керек болсо издегендер болсо мага чалсын, номерим 708 0493 46. 708 0493 46. Жана ошондой эле көптөгөн мынакей, көптөгөн дар чөптөр бар. Кудай буюрса чалсаңар анан беребиз. Мээр чөптү издегендер болсо мага чалгыла. Дарегибиз Бишкек шаарында. Башка региондорго дагы жөнөтө алабыз, бардык региондорго. Кудай буюрса атайын Алтайдан алдырдык заказдар менен. Көп киши сурагандыктан өзүм да көп колдоном. Мен буну аябай көп ооруларга дары жасайбыз мындан. Толук маалыматты менин өзүмө чалып сурасаңар болот.